Салам алейкум, братан. Валейкум ассалам. Эмне акция болуп атасыңар? О, акция болуп атат. iON 2 алсаңар, подаркага смарт браслет, power bank берилип атат. Баасы болгон 1500 сом. Үчөөнүн баасы 1500 сом болуп калабы? 1500 сом болот. Алам. Кандайсың? Короче, мен сага подарок алып келдим. Менде да подарок бар да. Отур, мен биринчи берип алайын, э. Хорошо. Короче, сага наушник AirPods, могу Mi Band саат, анан power bank, үчөө тең. Чоң. Ушунун баары сага. Эй, меники да сага ушундай берип атпаймынбы? Сонун карачы, сага дагы баары. Айтайын. Тез арзанга бардым. Ооба? Сен да ошого бардың. Ой. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. Ооба, бүгүн Курман айтты жакшы өткөрүп алдык, буюрса. Дагы бир жолу айтың барек болсун. Рахмат, сен дагы. Эми эртең, как всегда, кайра жумушка чыгыш керек, таң атпай туруп. Жан, СМС келди, укпайсыңбы? Анан шашпай эле окуймчу жана, мен сени менен сүйлөшүп атпайм. Жан, пожалуйста, окуп коерчу. Эми анан эле окуймчу, жан, азыр. Эми бирөө жазды, айтым керек депчи, жан. Пожалуйста, жан, окуп коерчу. Макул, жан, окуп коеюнчу. Кел, мен окуп Эй, коеюн. отур, отур. Уже все, все, все. А надо было раньше говорить о том, о сём. А уже все, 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 все. А надо было раньше говорить о том, о сём. А уже все, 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 все. А надо было Эй, жан. Оу. Кийин экөөбүз балалуу болобуз го. Эркек балабыздычы. Кайсы спортко беребиз ошондо? Эркек болуп калса, бокска берем го дейм. Койчу, вообще тупой болуп калат ал боксуңдан. Ал бокска барбаса деле тупой болуп калат. Сен төрөп аткандан кийин тупой болуп да. Эмне дейсиң? Сен ошондо мени тупая деп атасыңбы азыр? Эй, жок. Мен сага таарындым. Эмнеге? Кечээ келем деп келбей койдуң. Жан, көчөнүн жумуштары болуп калды, кечирип койчу. Сен кечке күтпөдүң, келем дегенен келиш керек да. Эми, жан, кечирип койчу, түшүнүп койчу эми. Кечирбейм. Жан, кечирип койчу, пожалуйста. Кечирбейм. Мен да сага таарындым, короче. Сен эмнеге таарынасың? Таарындым эле, короче. Мен сага эчтеке кылган жокмун го, Жок. жөн эле таарына бересиң да. Жан, кечирип койчу анда. Жок. Жан, кечирип койчу, пожалуйста. Сен да мени кечиресиңби? Болду. Жан, Оу. кийин кызыбыздын атын ким деп коебуз? Давай Айпери деп коебуз. Сен мурунку девушкаңдын атынбы? Койбойм мен кызымдын Эй. атын антип. Давай анда Мээрим деп коебуз. Сен Мээрим деген кыз менен да сүйлөштүң беле? Сен мага бир эле кыз менен сүйлөштүм деп Эй, айтпадың жок, беле? жан, мындай кылчы, давай. Кыз эмес, эркек төрөлүп калса, ким деп коелу? Давай Айбек деп коебуз. Эй, сен Нурлан менен сүйлөшкөм дебедиң беле? Ооба. Анан каякта Айбекти айтып атасың? Мен Айбек менен да жүрдүң белем? Жок, Айбек менен Эй, короче, мындай. Кыз болобу, эркек болобу, атын Хабиб деп коебуз. Түшүндүңбү? Эй, жок, кыз болсо Конор деп коелучу. Макул, Конор. Эй, жан, сен эме жумушка кирдим деп аттың беле? Ооба, жумушка кирип иштеп атам. Эмне жумуш экен, кандай жумуш экен? Жанагы эле 2ГИС бар го, ошонун навигациясына навигатор болуп иштеп атам. Жакшы жумушка кирип алыптыр. Да. Жүр анда, барып курсабызды бирдеме жеп келели. Жок, эй, эме, жумуштан 5 мүнөткө эле суранып чыккан мен. Кире беришим керек уже. Ладно, давай. Давай. Вам осталось ехать 2 километра. Эй, жан, сен каяка? Эй, эмеге, тиги досума барып келейин деп атпаймынбы. Через 100 метров развернитесь. Эй, блин, жан, мен үйгө келип калбадымбы? Вы приехали. Спасибо, что используете 2ГИС. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire, burning in my heart. Куюп берчи мага могу да. Мындай эле иче бербейсиңби, и так деле өлүшүп атпайбызбы. Могу да куюп берчи. Мындай эле иче бербейсиңби, и так деле. Кел, куюп берейин. Капырай, бул ким ай, карагат көзү кундуздай, ойно былкылдап, шылкылдап, жанар оттой жылтылдап, устаранын изиндей турду. Эми Кыргызстан калкынын санычы канча? Примерно 7 миллионго жакындап калды болуш керек уже. 7 миллион. Ал Кытайдын калкынын саны канча? Кытайда деген 16 миллиард да вообще. Ами иши Гусейн Гасанов тияктап алып турбайбы? Ушу кытайлар точно накрутка кылып атат деп кой. Ооба, ошондой болуш Ошо керек. накрутка эле. Эй, жок, эй, алар бир гифке эле спонсор болуп атышат точно. А, точно, ушунча көбөйүп болчу, спонсор эле болот ушу. Капырай, бул ким ай, карагат көзү кундуздай, ойно былкылдап, шылкылдап, жанар оттой жылтылдап, устаранын изиндей турду кытылдап. Капырай, бул ким ай, карагат көзү кундуздай, ойно былкылдап. Жок, сеники туура эмес да. Мындай өзүң деле ойлонуп көрбөйсүңбү? Келгенден бери эле вообще банкрот кылып, кишини күйгүзүп эле банкрот кылып атпайсыңбы. Сен өзүң деле мындай келгенден бери эмне кылдың вообще, ойлонуп көрсөң өзүң деле. Эй, жан, Туура эмес жан. да мындай. Жан, ким менен эле урушуп атасың? Могу 2020-жылы келгенден бери эле вообще. Ошону айтсаң, келгенден бери эле вирус вирус деп эле эмне эле болуп атасың сен вообще? Ошо. Былкылдап, шылкылдап, жанар оттой жылтылдап, устаранын изиндей турду кытылдап. Капырай, бул ким ай, карагат көзү кундуздай, ойно былкылдап, шылкылдап, жанар оттой жылтылдап, устаранын изиндей. Жан, мисалычы, эртең сен кирпигиңди же тырмагыңды же кашыңды жасаткан салонго барат белең? Жок, үй, жынды болчу. Жок, жан, мисалы эле айтсаң, барат белең? Ой, жок, эй, барбайт болчумун. И анда барбасаң, ошол акчаңды мага эле берип кой да, мен барып жасатып алайын. Сен барсаң, баары бир эле кетмек да ошол акча. Мен барбайм да эми. Эми сен баары бир барсаң, кеткен атпайбы ошол акча. Бере бер да, сен ордуңа мен жасатып коеюн. Эки ок менен бир коюн атабыз. Ой. Ойно былкылдап, шылкылдап, жанар оттой жылтылдап, устаранын изиндей турду кытылдап. Капырай, бул ким ай, карагат көзү кундуздай, ойно. Алло, жан, эме, сурайын деп унутуп калыптырмын, Инстаграмдан паролуңду берсең, текшерип коеюн. Койчу эми, жан, ушинтип бири бирибизге ишенбесек, каякта? Бере берчи, эмне эле болуп атасың, менден бир нерсе жашырып атасыңбы? Ой, жок, ой. Бол, берсең. Жазып ал эми. Au mata waka tangi hanga ko au au o tamatea turipu kaka piki ma. Жан, бензинге акча берип турчу. Бензинге? Түгөнүп калды. Эй, жан, бир жакшыраак жумуш таап иштебейсиңби? Эми, жан, гос жумушту өзүң билесиң го, айлыгы аз. Вообще то, жан, могу Кыргызстан окумуштуулар изилдеп чыгышыптыр. Эмнени? Кыргызстанда вообще окумуштуу жок экен. Окумуштуу менен жумуштун кандай тиешеси бар эми? Эми айтып коеюн дедим да, жөн эле сүйлөбөй калдым. Зато бизде деген окумуштуу жок болсочу, биздин кыргыздар сонун оюн чыгарышкан да. Айына деген 8000ден 40 000 сомго чейин тапсаң болот. Казино эмне? Э, жок, ой, казино эмес, карасаң, мына Runner 8 деген оюнду ойноп эле очко чогултуп, акча таба бересиң, кадимки эле оюн мына. Ой, сеники айфон турбайбы, меники андроид эле да. Ой, андроидден деле Play Маркеттен көчүрүп ойной бересиң, эмне болуп атасың? Койчу, ой. Сен ушинтип эле акча таап атасыңбы? Ооба эле. Анда тетиги акчаларыңды берип турчу мага могу. Эй, нормально ойной өзүң. Па-па-па-пара, па-пара. Алып келе калайынчы машинаны. Ай, машинанын ключу менде да. Аз келесиң, аз келесиң. Аз келесиң. Келе коесузбу? Алло, жан. Мен келдим, эшикте күтүп атам, чыгасыңбы? Давай. Ё-моё. Мен келгиче бир саат өтүп тур, до сих пор чыга элек. Эй, жан, наконец-то чыктың, эй. Канча күттүм, эртерээк чыкпайсыңбы, жаным, эй? Жан, кечирип койчу, боянып аткам да. Ой, эмнеңди боёдуң сен? Эмне? Максимум көзүң боёлуп турат, бир көзүң жарым саат, бир көзүң жарым саат боёдуңбу, жан? Ой, жок, бетим вообще боёдум. Жарым саат кашым чийдим, көздөрүм 10 мүнөт, 10 мүнөттөн 20 мүнөт кетип калды. Анан бетимди боеп, оозум чийгиче бир сааттан ашып кетпедиби. Мүмкүн, эртең менен турганда эле чалып калып жүрсүң. Иә. Э, жок, эчтеке. Кеттик. Эй, кеттик дейм. Бас, кеттик, айдабайсыңбы? А.